Ушу эки нерсе жумушка жарабай койду го. Кайсы системалерди китеп окуп отуруп. Элиза, Нуриза! Ооба, апа чакырды. Кана деген Нуриза? Нуриза чакырды. Ооба. Экөө деле бир кызга окшоп иш кыласыңарбы? Элдин кыздары иш кылып жүрөт, эмне эле кылбай атасыңар? Маяктын баары мен жыйнайынбы? Апа, биз эле колдошкон бери ушул. Кыздарды урушпачы. Эй, сен эле ушинтип кыздарды эрге кылып бүтүрдүң. Кыздарым, отургулачы жаныма. Ооба, ата. Кызым, адеп китепти алып келип берчи. Мына, кыздарым, энени ушинтип сыйлаш керек. Макул, ата. И, дагы деле кыздарды эркелетип отурасыңбы? Бар, тияк жыйнагыла. Отурушат, отурушат жанатан. Жок, бирок апам бизди ушинтип эле уруша берет э. Ооба, бирок тегин атам айтканында чын да. Апам бизди жаман болсун деген жок да. Биле алсак, өзүбүзгө жакшы да. Кыздарым атасы ушундай тарбия берип аткан турбайбы? Көрсө, кыздарым мени да сыйлашат турбайбы? Кыздарымды чакырып койчу. Макул. Элиза, Нуриза, кыздарым, силерди атаңар чакырып атат. Макул. Келгиле, кыздарым. Ооба, ата. Эмне болду? Тилегим ата.